Биякта боордош казак туугандарыбыз да киного келди. Буюрса, бул жакта жашап, кандай, эмне болуп келип калган, ошол тууралуу сизге маалымат берсин. Аты жөнүңүздү айтып, кандай келдиңиздер, ошону тааныштырып кетсеңиз. Саламатсыздарбы, баардыктарыңызга салем. Бүгүн кыргыз бауырлар менен косулуп, бүгүн «Бейіш» деген фильмди карайын деп жатырмын. Біздер Данияда тұратын қазақтармыз. Осы жерде, Данияда диаспора бар, қазақ диаспорасы, 70 шақты қазақ бармыз. Біздер Данияға келгелі 85 жылдан бастап келгенбіз, уже 35 жылдан да артық көп болды. Негізінде аталарымыз ашаршылық жылдары Афганистанға барған. Афганистаннан сосын соғыс болды және біз Данияға келдік. Осында тұрып жатқан қазақтармыз. Бүгін осы фильм арқылы қырғыз бауырларменен танысып, сөйлесіп деген сияқты мүмкіншілік болды. Соған келіп отырмыз. Келгениңиздерге чоң рахмат. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, кинодон жакшы тарбиялык маанилерди алабыз деп ойлойбуз. Дагы ушундай чогулуп, достук мелдештерди көрүп, футболдорду көрүп жүрө берели. Рахмат келгениңиздерге. Сау болыңыз. Біздер Орхус қаласынан келдік. Қазір мен өзім негізі қазақстандықпын. Данияда тұрып жатқаныма 28 жыл болды. Бірінші рет қырғыз бауырлармен кездесуге келіп, «Пейіш» деген өте жақсы отзыв естіп жатырмын Қазақстаннан, өте жақсы кино деп. Сол киноны көріп, сіздермен де біраз кездесіп, танысайық деп, солай келіп қалған жайымыз бар. Өте қуаныштымыз, қуанып отырмыз көруге, көріп болғаннан кейін тағы да өзіміздің впечатлениемен бөлісіп жатармыз. Қазақша ұмытып қалдым, қалай деп айтар екен. Келгениңиздерге чоң рахмат.